Pandemiya башталган күндөн бери биз биринчи шайлоону өткөзгөн жокпуз. Үчүнчү шайлоо болуп калды. Ошол периодто ар бир жарандар, ар бир жараны өзү деле түшүнүп калды. Кандай шайлоодо кандай правилалар бар. Ошол эле учурда медициналык кызматкерлер дагы бизде апайы саламаттык сактоо министрлиги тарабынан буйрук даярдалып, алгоритмдер даярдалат. Негизи эле ар бир шайлоодо сөзсүз түрдө санитардык талаптар коюлат. Бул деген ошол шайлоо участкасындагы мекемеде шайлоо участкасы желденген, желдейте турган мекеме болушу керек. Ошол эле учурда ар бир шайлоочу бет кат менен камсыз болушу керек. Ошол жерде атайын медициналык кызматкерлер көзөмөлдөп турушат, атайын дене таптарын көзөмөлдөп, бет каттарын, ошондой эле кол каттарды. Ошол эле учурда биз бүгүнкү күндө суранып, сунуш катары айтат элек, ошол ар бир шайлоочу мүмкүн болушунча ошо шайлоо башталганга чейин бул COVID-19 индексине каршы эмдөөнүн өтүүсүнө суранабыз. Себеби эмдөөдөн өтүп экинчи дозасын алып өткөндөн кийин адамдын организминде керектүү деңгээлдеги антитела иштеп жатат да. Ошого шайлоо башталганга чейин мүмкүн болушунча эмдөөдөн өтө алсын биз суранабыз. Ошол эле учурда жана курч респиратордук гриппке каршы дагы вакцинация иштери жүрүп атат, эмдөө иштери жүрүп атат облустун аймагында. Ошол гриппке каршы дагы эмдөөдөн өтө алсын биз сунуштайбыз.